Арыбаңыздар, туугандар! Ассалому алейкум, кандайсыздар? Сиздер дагы да болсо Эл Кабар каналын көрүп жатасыздар. Туугандар, бул жагы Алайку, Алайкуга жетпей Кара Кулжанын Ылай талаасынын Сай айылында турабыз. Мына сиздер экрандан көрүп турган сындуу келечеги бар жылкы сатыкка коюлду. Алыстабай туруңуздар, маалыматты сиздерге алып берели. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ага, кандайсыз, амансызбы? Шүгүр, алхамдулилля. Каяктан таптыңыз бул нерсени? Кай аттыбы? Жылкыны. Жылкыны мен өзүм балам кыле. Машалла, сыны аябай күчтүү го бул. Келиңиз, айтыңызчы, боюну, каныны, жашыны. Жылкы породасы Польша. Польша. Бул эми атасыбы? Атасы. Энеси Рысак. Рысак. Рысак, Россия. Россия. Машалла. Кандай болгон эми, бунун атасы деле бир сындуу жылкы болсо керек эле. Атасы сындуу жылкы болгон. Мунусунун бою кандай эми азыр? Азыр ушул аттын бою 1.72. 1.72, бул таза. Таза. Такалары бар. Такалары бар. Улагы кандай болду? Ден соолугу кандай болду ага? Ден соолугу жакшы. Улагы быйыл, кудай кааласа, быйылкы жылдын эсебинен эми көрүп атабыз. Ат суулуп, улакка эми даяр болду. Ат суутулуп дап даярбы? Суулуп дап даяр. Быйыл жайы менен кубазыкта турду. Охо, кубазыкта турган болсо, тем более бул вообще даяр болгон болсо керек, туугандар. Келиңиздер, жакыныраак барайын андачы. Жүрүңүзчү, каймана аты кандай болуп калды мунун, ага? Каймана аты Көк Шумкар. Көк Шумкар. Атына цвети дагы жарашып турат экен да. Машалла. Жазга эки асый. А, эки асыйбы жазга? Жазга эки асый, жаш. Жаш эле экен да мунуңуз, а? Жакыныраак барайынчы, томуктары, туяктары жакшы элеби? Жакшы. Улакка бир мындай алып барып көрсөтүп жүрдүңүзбү? Жок, улакка бир эки жолу улакка мындай качырып эле чабылган. Машалла. Келиңиз, ага, бир айландырыңызчы. Бир от алышын деле көрсөтсөңүз болот, бир чалдырып көрсөтөлү. Туугандар, атыны кандай дедиңиз? Көк Шумкар. Көк Шумкар. Сатыкта, Кара Кулжада, Ылай талаада, Сайда, туугандар. Жанаке. Кетти, көрдүңүздөрбү? Бул эми 2017 жылы болуп калабы эми? 2017 жылы туулган. Бир эки жылдан бери Сайда. Өзүңүз 2 жылдан тарбиялап, бери Сайда. Карап, мен бир ошол багып. айылда бир агам бар. Канча жем жеп атат эми бул күндө? Ошодо. Бул бир 3-4 килограмм жеп атса керек арпаны. Күнүгө ошо 4 килограммдан жем жейт арпа. Манакей, туугандар, камчынын кереги жок, башканын кереги жок. Азыркы учурда улакка жөнөп жатабыз. Улакта көрөбүз, туугандар. Байпактарын эле кийгизип, дап даяр кылып коюптур. 1.72 Көк Шумкар сатыкта. Энесин уктуңуздар, атасын уктуңуздар. Эми кепилдик бересизби жеп ичишине, ден соолугуна? Бардыгы аппетити жакшы, ден соолуктары жакшы. Ох, машалла. Турушу деле бир өзгөчө экен мунунчу. Тетиги баягы аралашма тазаларынын жалындары, куйруктары мына ушундай болот эле негизичи. Сиз деле жакшы билсеңиздер керек анынча. Ооба. Канча деп атасыз мунун баасын, айтыңыз, ага? Баасын 800 миң сом деп атабыз. 800 миң сом. Эми кеми бар да, сүйлөшөбүз. Кемин сүйлөшөбүз. Муну алып барып бир үйүргө койсок деле болсо керек. Үйүргө койсо болот, жаш. Мындан тукум алганга. Үйүргө бирок коюла элек. Бирок коюла элек. Өзүңүздөр көрө элексиздер. Өзүбүз көрө элекпиз коюп. Машалла. Экрандагы номерлерге чала бересиздер, туугандар, байланышасыздар. Көк Шумкарды Ылай талаадан, Сайдан табасыздар. Сынын көрдүңүздөр, боюну көрдүңүздөр, туяктарыны бир катар жамбашын деле сиздерге чагылдырып көрсөтөйүн. Келе бересиздер, туугандар, жүрүңүздөр эми. Улак өтөлү, ага? Кеттик улакка. Кеттик, жүрүң, улакка баралы. Улактан көрөлү. Көк Шумкардын улакка киришин сиздерге чагылдырып көрсөтүп берейин. Жүрүңүздөр. Туугандар, көрүп атасыздарбы? Көк Шумкар мынакей улактын накта ортосунда жүрөт. Чалыңыздар, байланышыңыздар дагы, сооданы кылыңыздар дагы, улакка чалыңыздар мына. Сары шапкачан киши минип жүрөт. Ат жаныңдан. Минген адамды таштагыдай эмес го мына. Кирип кетип атат. Машалла. Көрдүңүздөрбү, көкшумал жаргамайдан кирип кетип атат. Туугандар, чалып байланышыңыздар, соодаңыздарды берсин. Сиздерди сайда күтөбүз, сайда.